Kıyamatka jakın eninin nurmatı ketet. Bugünkü günde köp eneler balasından korkot. Köp ene gelininden korkot. Gelinin gözün karap yaşayt. Şu gelin kapı olup kalbosa eken, gelin tardı olup olsa eken, bir jaman söz süylep koybosa eken dep eneni gelinin gözün karap, emne kılalı dep. Balasından keñeş sürayt, emne kılalı dep. Kelinin köñülün arağan eneler de toltura. Ene degen ушунчалык аруу зат. Ene degen анча-мынча sen menen men üçün kanım bergenge dayar bolgon. Sen menen men üçün janım bergenge dayar bolgon. Ene sen ekөөбүз деп айлап-айлап уктап айтылы. Жумалап-жумалап уйкудан баш тарткан ала. Сени мени адам болсун деп айлап-айлап уктап айтылы. Түнү уйкудан баш тартат эле. Бир нече жолу өлүмгө даяр болгон. Эне, сен менен мен үчүн бир нече жолу өлүмгө даяр болгон. Сен оорусаң, сен балам оорубасың. Мен ооруйюн, ушу балам оорубасын дейт эле. Эгер да кичин катып заң чыгарбай койсоң, энең кыжалат болот эле, уктабайт эле, кыйналат эле. Бүгүнкү күндө каарып калганда, кемпир болгондо, жаш бала сыяктуу болуп калганда энеден кээде жеркенип, заң чыгарып койсо, бушатып койсо, булгап койсо кээде жеркенип жүрөбүз. А сени менен мени тарбиялаган эне жеркенбейт эле, сүйүнөт эле. Заңды чыгарсаң, сүйүнүп жүрүп тазалайт эле. Заң чыгарбасаң, күндөп түндөп кыжалат болот эле, ойлонот эле, кыйланат эле. Эне сен менен мен үчүн бардык нерсени, бардык нерсесин бергенге даяр болду. Кудай алсаң мени ал, ушу балдарым тирүү калсынчы деген зат бул эне заты эле. Бүгүн энелердин кадыры кандайдыр бир деңгээлге түшө баштады. Келгиле энелерди сыйлайлык. Келгиле кайын энелерди сыйлайлык. Бейиш энелердин таманын астында. Келгиле энелерге сый көрсөтөлүк. Энелерге урмат көрсөтөлүк. Эне деген ушундай зат. Сен менен мен канча жолу азап берсек дагы, сен менен мен канча жолу ушинтип күн сап кул сыяктуу мамиле кылсак дагы, бүгүн барып энеге бир жакшы сөз сүйлөсөң ошонун баарын унутуп кете турган адам.